Салам, кандайсыздар? Мирелли менен Аку кайрадан алдыңыздардабыз. Салам достор, Мирел дагы ушул жакта айтылгандай эле. Жана ушул сүйүү деген жакшы сезимди, сүйүү деген жалпы дүйнө жүзүмдү мындай айтканча титиретип ар дайым, бирок баардыгынын кулагында эле жүрсө дагы ушундай жаңы бир жаңылык болуп дүйнө жүзүндө калып атат. Ошол жөнүндө дагы деле улантабыз. Жана сүйүүнүн ар кандай десем аталышы дагы бар экен. Ошол жөнүндө дагы сүйлөшүп көрөлү. Биз сиздерди сүйөбүз, ошондуктан мындай жүрөкчөлөрдү кетирип атабыз. Чолтура жүрөкчөлөр. Эгер сиз дагы бизди сүйүп уксаңыз, анда ылдый жакка жүрөкчөлөрдү жазып коюңуз комментарийге. Негизи бул жүрөк сүйүүнүн кеңири таркалган символу го, баары ошол жүрөк менен биз билдиребиз да, жакшы көрүп атканыбызды. Анан ыйлап атсак, жүрөк мындай экиге бөлүнүп жаракка кетип калат го. Кызыгы, биз жана мурунку подкасттардын биринде сен айтып кеттиң да, мага абдан жакты. Мен ушу сүйүү дегенде эле кечки апамды эстеп атам деп айта кетпедиңби? Апамдын мага болгон камкордугун деп. Грек эли, байыркы грек эли ошол сүйүүнүн бир нече түрлөрүн белгилеп кетишиптир да. Бул үй бүлөлүк сүйүү дейт, сторге деп аталат экен. Үй бүлөлүк демек ата эненин бири-бирине болгон сүйүүсү, жубайлардын ортосунда сүйүү, достук дагы ошого да кошуп койсок болот. Анан балдардын ата энеге, ата эненин балдарга болгон сүйүүсү. Ошондой эле достук арасындагы сүйүү бар экен. Бул достордун арасында жакын досуң менен болгон мамиле, бул филия деп аталат экен. Романтикалык сүйүү экен, эрос. Анан бул курмандыктуу сүйүү экен, агапе. Ушул сүйүүлөрдүн ичинен эң бийик турганы бул агапе экен. Ошол агапе деген сүйүү бирөөнө гана таандык экен да, кызыгы бул жараткан Кудайга гана таандык экен. Адамга болгон, адамдардын ортосунда агапе болбойт экен, Кудайдын адамга болгон гана сүйүүсү агапе экен. Ошондо адамдардын ортосунда бул филия болуп калат, Адамда сторге, эрос, филия. Ооба, ар кандай болуп калат. Чынында негизи агапе, чынында бирок гректер акылдуу болгондон анда ошону белгилеп кеткен экен да, чынында. Биз бир сөз менен биз эле айтабыз го, сүйүү деп. Орусча деле любовь деп коет, бир сөз менен мен шаурманы люблю дейбиз, бир шаурманы сүйөм, же болбосо мен бул машинамды сүйөм, тигил адамды сүйөм, мындай дейбиз. Мамол кийим жакшы, аябай сүйүп кийем да деп керек болсо, кийимге карата. Макул, мейли кыргызчадагы кичине жакшы көрөм дегенде да кошулуп калыптыр. Бирок болсо агапе деп өзгөчө. Бул болсо адамдын Кудайга болгон сүйүүсү эмес, Кудайдын болгон сүйүүсү. Анда чынында өзгөчө белгилеп коюпту атайын эле. Чынында деле ошондой болуп калат да, Кудайдын сүйүүсү болгон өзгөчө. Мен ушул жерденчи диндер жөнүндө бир аз сөз кылгым келип атат да. Дүйнөдө толтура дин бар го. Дин бул бир гана изденүү дейт да. Бул Кудайга жол издөө деп каначы, бирок конкреттүү түрдө могул динди болсо мондай деп айтылбайт экен. Качан сен ошол жараткандын сага болгон сүйүүсүн сезгенде, сен анда ага өзүң эле табынып бересиң, өзүң эле баш ийип бересиң, өзүң эле мындай Кудайдан корккон адам болот экенсиң да, ыймандуу адам болот экенсиң да. Кайсы бир диндерде болсо тескерисинче жаратуучуну мындай каардуу, жазалоочу, тозокко салып салат, сени өртөп салат, өлөсүң, жаман иш кылба деп коркутуп алат го, Анан адам корккондуктан кокуй монтип калбайын дейт, бирок күнөөгө каршы туруштук жок болот дагы, анан кайра эле ошол нерсени кайталап алат, анан эми мен өлсөм эмне болом деп мындай түшөлөт да. Качан жок, Кудай сени абдан сүйөт, ошондуктан деп мындай сүйүүнү ачып бергенде, сен ал сүйүүгө өзүң эле баш ийип бересиң го дейм да, мындай коркутуусуз элечи ошондой. Чынында муну болсо ойлонобуз кээде, кантип эле сен жакшы иштерди кыла баштайсың, эми жалпы сүйлөшсөк, жакшы иштерди кыласың, эгер ал сени жакшы көрсө. Эми жакшы көрүү сезим да ойлонобуз да, бул жакшы сезим, жакшы сөз деп тур, ойлойбуз. Бирок жазалагандан коркуп иштерди таккана аткарганга аракет кыласың, Чынында ата энен мен ушундайды байкагам да, ата энеси кыйкырып атат, урушуп атат, эметип атат, токмокко алып атат. Баласы ооба ии деп туруп экинчи коркот да, жаман ишти кылып албайын, ата энем эметет деп атып, анан бир кезден кийин 18-20-25 жашка толуп үйлөнгөндө ата энеси менен байланыш аз болуп калат да, тиги чыгып кетет да, мындай айтканча. Бул эми албетте тарбиялаш керек деген бул башка сөз, ал болсо бирок уруу токмокко алып ушундай коркута жазалаган эметкенден көбү болсо балдар болсо ошол жүрөгүндө жана аң сезиминде калып калат экен да бул эметкен. Башка эмелерди сураса ошол психологдор эле
ата энеси сүйүп, ошол эле атасы сүйүп, аны жакшы сөздөрдү айтып, мактап, туура жазалап, мындай айтканча ошол тарбиялап берген, алардын байланышы экөөнүн ортосунда ушундай тыгызыраак бекем болот. Анткени бала болсо коркуп, тиги уру токмокко алган атасынан коркуп көп нерсени айтпайт. Анан ката кылып алганда ал өзү чечет, ошентип өзүмчүл болуп калат да, мындай үй бүлөдөн айрылып калып, бөлүнүп кетет. Байланыш болуп, сүйүп, ардан сезип турса, ата энем мен жаман кылып алсам дагы мени колдойт деп турса, анда бул байланыш жакшыраак болот экен да. Ушуну да сүйүү деп айтып кетсек болот экен да. Ооба, абдан жакшы байт. Эми бул агапе сүйүү болбодубу? Андан тышкары сторге, филия, эрос деген сүйүүлөрдүн айырмасычы? Кудай бизди эч нерсеге карабай сүйөт. Эч нерсеге карабай ал бизге күндүн нурун тийгизет, рызкыбызды берет, бизди сүйөт. Эч нерсеге карабай. Мисалы, мен сүйбөсөм да, бирок мени сүйөт да. Анын сүйүүсү түбөлүктүү. Ал эми башка сүйүүлөрдүн айырмачылыгы сторге, филия, эростордун бул кайтарым сүйүү экен да, бири-бирине көз каранды. Мисалы, мен күйөөмдү сүйөм, бирок ал мени сүйбөй койсо, мен я перестану бир учурдачы. Аны бул мындай взаимный сүйүү экен да. Сенден дагы мага керек, менден дагы мына сага деп мындай кайтарымдуу мамиле экен да. Бул ошондо гана бул сүйүү. Мисалы, досуң дайыма эле Мирел баз жүрү, мону жинап бер, оокатымды кылып бер, акча бер дей берсе, сенин сүйүүң бир учурда азаят экен дагы, анан кой, мен өзүмдү коргоюнчу дейт экенсиң да. Качан кайтарым жок болуп калганда. Жубайлардын ортосунда ушундай экен. Эркек канча сүйүп турбасын, бирок аялы муздак болсо, анда анын сүйүүсү кадимкидей муздай баштайт. И эркектики, аялдыкы да ошол. Анан эрос бул дагы ошол экен да. Эң башында баягы вспышка болот, бири-бирин сүйөт, укмуш бири-бирин тартылат. Анан бир учурда мамиле сугарылбаса, мамиле жакшы багылбаса, ал муздай баштайт да. Анан сүйүү тагыраак, сен мага бер, мен сага берем деген сүйүү экен. Ошол жерге кошуп кетсек, эроско болсо негизи ошол бул физикалык жактан байланыштуу, ошодо сүйүк, кумарга. Негизи убакыт өткөн сайын сен көнүп калат экенсиң, физикалык жактан көнүп каласың, анан мурунку мындай айтмакчы, рахат мурункуну албай каласың да. Мурунку же ал рахат бербей калат сага, сен бербей каласың. Жөн эле кол кармашуудан эми башында барго, колуң терде, жөн эле кетип барат, тийип кетсе. Эми элестетсе 10 жыл кол кармашкандан кийин кармачы деп туруп, сен колуң эме тердеп атат, тийип атат деп сугулуп атасың деген уже сезим мурунку алып келбейт. Чынында ошондой болуш керек, бул көнүп каласың. Кайтарым жок болсо, анда сүйүүң жок да, мындай айтканча. Чынында ошол агапыны ал жөн эле белгилеп кеткен эмес го дейм. Адам канчалык бул дүйнөдө жаман иш кылып, Кудайды таанып билбесе дагы, ал Кудайым ошентип сүйүп эле, акырына чейин баардыгына мындай айтканча күн чыгаргандай эле баарына эле күн берет да. Бирөөгө берип көбүрөөк, бирөөгө азыраак эмес, толугу менен бүт бар. Анткени ал жакшы көрө сүйүп алды дегенде. Адамда баягы отчаяние, бул өзүнөн көңүл калуу, жашоодон түңүлүүгө, бул мени эч ким сүйбөйт, мен эч кимге керек эмесмин деген ой адамды биринчи депрессияга учуратат да. Эгерде биздин угармандарыбыздын арасында ушундай мени эч ким сүйбөйт, мени эч ким баалабайт, мен эч кимге керек эмесмин деген сезим болуп атса, анда унутпаңыз, эң биринчи кезекте сизди жараткан Кудай түбөлүктүү сүйүү менен сүйүп койгон. Ал сизди аябай сүйөт. Анан албетте бизге WhatsApp номурга жазып, мен ушул жөнүндө кененирээк билгим келет десеңиз болот. Ылдый жакка комментарий кылып калтырсаңыз болот. Жана ошондой эле Алкитап Чекит медиа сайтына дагы катталып, сонун курстарды көрүп окусаңыз болот. Достор, тартынбаңыздар, муну жазыңыздар. Бизге өтө маанилүү. Мунун баарын силер болсо ушул силер менен сүйлөшсөк, силер менен ушул маек түзсөк, сонун болот эле деп ойлонобуз. Ошон үчүн тартынбай жазыңыздар, өз оюңуздар менен, пикириңиздер менен бөлүшүңүздөр. Сүйүү. Негизи сүйүү айтылганда, жаңы башында баштабадымбы? Негизи жалпы сүйүү деген бул дүйнөгө белгилүү эле нерсе, бирок болсо ар дайым бул жөнүндө көп сүйлөшсө болот. Ар кандай сүйүүнүн ар кандай мындай айтканча сезимдери пайда болот, ар кандай иш аракеттери жана ойлор дагы пайда болот. Бул чынында түгөнбөс нерсе го дейм. Сүйүү жөнүндө көп сүйлөшсө болот. Анан сүйүүнү баары эле каалайт, баары эле күтөт. Антпесе сүйбөсө, чынында адам болсо бул жалгыздык сезимге кетип, батып кетип, анан ушундай айтылгандай эле депрессияга батып кетиш мүмкүн экен. Ошон үчүн ушундан алыс болуңуздар, абайлаңыздар. Жана кимди сүйөсүңөр, кайрадан бизге бөлүшүп кетиңиздерчи. Секрет болсо секрет деп жазып койгула. Чынында. Анда эмесе убактыбыз соңуна келди. Коштошолу, кийинки подкасттарда дагы аракет кылабыз, дагы ушул жөнүндө сүйлөшкөнгө. Биз кийинки подкастта чыныгы сүйүү кандай болот? Мына ошол жөнүндө айтып беребиз. Биз буга чейин сезимдерди айттык. Эми чыныгы сүйүү кандай болот? Ошону айтып беребиз. Күтүп алыңыздар. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.